Акунжановичке очки бердим. Бул эмне болгон очки деп депутаттар сурап жатат. Бул очки мындан 1,5 ай мурда фракциянын көчмө жыйыны болуп, Кумторго барганбыз. Ошол Кумторго барганда очки берген. Ошол очкини мен кайтарып коюуну туура көрдүм. Бул мамлекеттин акчасына алынган очки. Бул Теңиз Бөлтүрүктүн чөнтөгүнөн бир тыйын кеткен эмес. Ошон үчүн очкини кайтарып коюуну чечтим. Урматтуу Алмаз Акунжанович, очкини бердим. Сизден сураныч, кичипейилдикке Теңиз Бөлтүрүккө берип коюңуз, пусть он на место положит. А то дагы бул очкини дагы чыгымдап салбасын.